Адам өзү бактылуу болуш керек дейт бул китепте. Бактылуу болгонго акылуу дейт адам. Күнүгө эркек аялы менен бактылуу болуш керек. Аял өзүнүн күйөөсү менен бактылуу болуш керек. Ошондой эле эркек болсун, кайсы ким болсо өзүнүн үйүндөгү болуп аткан нерселер адамды бактылуулук жолуна алып келиш керек экен. Чынында ошондой экен да. Бирок көпчүлүктөрү бактылуу болгусу келет да, бирок бактылуулуктун жолдорун кылгысы келбейт экен. Баары эле бактылуу болгусу келет. Бирок бактылуулуктун жолун кылгысы келбейт экен. Ошого апара турган, бактылуулукка апара турган мындай бир элементтерин, же ошондой баягы жашоодо боло турган нерселерде ошол нерсеге баш ийгиси келбейт экен. Бактылуулук деген эмне десе, адамдын чын жүрөгүндө, тетиги, түпкүрүндө тынчтык экен. Жүрөгүң тынч болсо, сен бактылуусуң. Дагы бир жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин айтышат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сенин ден соолугуң соо болгон болсо, жана үйгө кирген үйүңдө сени бирөө сындабастан, сенин кемчилигиңди айтпастан сага баш ийип турса, же болбосо ошол үйдө сени жакшы көрүп турса, сен ошол адам бактылуу деп айткан экен. Бактылуу болууга акыбыз бар экен да, бирок бактылуулуктун жолун кандай кылышыбыз керек десе, ошол сиз менен бизди бул дүйнөдө жана тиги дүйнөдө бактылуу болуш үчүн Алла Таала өзү пайгамбарды жөнөттү дагы, ошонун жашоосун бактылуулуктун жолу деп койду. Эми кара, кантип бактылуу аял болот? Кантип бул дүйнө бактылуу? Мисалы мен дайыма айтам да, кээ бир эркектерге да айтам, кээ бир аялдарга айтам. Эгерде сен ошо күйөөң менен бактысыз болуп аткан болсоң, анда кет дейм да. Кээ бир эркектерге айтам, сен эгерде ошо аялың менен бактысыз болуп аткан болсоң, кетир дейм да. Десем, кээ бирлер мындай көздөр мондоп атты, сурап элечи. Сен молдо болсоң, эмне мени ажыраштырып атасың дегендер да болгон да. Эмне эмне тиешең бар сен? Дейм, көрдүң да, субханалла. Сен ошо бактылуу болгонго даяр эмессиң деп атам да. Бактылуу болгонго даяр эмессиң сен. Эгерде биз өзү субханалла бактысыздыктан ошого бир күнөөкөр адамды таап аткан болсок, ошонун себебин таап аткан болсок, ошол күзгүдөн карагым дейт да. Мындай жакшылап карасаң, ошол точно өзүңсүң да. Же болбосо бактысыз кылып аткан сен өзүңсүң деген сөз бул. Кантип бактылуу аял болот? Бактылуулук деген эмне? Бактылуулук деген нерсе менин көз карашымда, диний адамдын көз карашында, сиз менен биз ушу мусулманмын деген көз карашында, эртең Алланын алдына барганда сенин түбөлүктүү бейишке кирип Алла Тааланын жүзүн көрүшүң бул бактылуулук. Самый бактылуу болуш керек. Мен бир хадис айтып бергенмин. Бул дүйнөдө бир дагы жаманчылык көрбөгөн бир адамды Алла Таала алып келет экен. Ойлосоң, бир да денең ооруган эмес. Вообще, оору менен оозу да болгон эмес. Дайыма курсагы ток болгон. Эмне каяка бар эс алам десе эс алган. Кандай жашоодо субхан жашагысы келген болсо, бул дүйнөдөгү эмне жакшы болгон болсо ошонун баарын көргөн. Бүт баарын көргөн. Бардыгын көргөн. Ошол адамды бейиштин эшигинин алдына киргизип туруп, арда киргизбейт экен да. Эшигинин алдына киргизип туруп, анан кайра чыгарып туруп, сен жалган дүйнөдө бир жакшылык көргөнсүңбү дегенде айт экен. Алла дейт. Мен бир дагы жакшылык көргөн эмесмин дейт экен. Бир дагы жакшылык көргөн эмесмин Алла дейт экен. Мен жакшылыкты субханалла бейиш менен салыштырып болбойт. Ал жердеги жакшылыктар, ал жерде бериле турган Алла Тааланын неаматтарын акылга салып болбойт. Ошол бул дүйнөдө эч бир жаманчылык көрбөгөн адамды бейиштин эшигинин алдына алып келип туруп эле сен жакшылык көргөнсүң айтат, эчтеке жакшылык көргөн эмес. Бул дүйнөдөгү экинчи адам өмүрү жакшылык менен. Көчө Айып алейхиссаламдын окуясын айтып бердим го.
Аюп пайгамбардын окуясын айтып берем. 8 жыл субхана денеси чирип кетип атат. Ушунчалык ушундай бир жанакындай бир бул дүйнөнүн жакшылыгын бирөөсүндө көргөн эмес. Аял болсо күйөөсүнөн өмүр бою токмок жеп жүрүп, тиши калбай калган, көзү чыгып кеткен, жарылбаган жери жок. Мисал алса. Бирок ошондой көнүп калгандар да бар билесиңерби? Мен аялдар жөнүндө сүйлөгүм келген, субханалла, негизиндечи. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бактылуу аял жөнүндө айтканда, ал намаз окуйт, орозосун тутат, аураттуу жерлерин, башка намыстуу жерлерин башкалардан сактайт. Күйөөсүнүн үйүнө, күйөөсүнүн мал мүлкүнө аманаткөй болот. Жана күйөөсүнө итаат кылат деген. Ушул аял бейиштин 8 эшигинин каалаганынан кирет деген. Жөн кирбейт экен да. Бейиштин эшигинин алдын элестет. Бейиштин эшигинин алдында эки чоң узун, ушундай үлкөн болгон, ушундай бир чоң периштелер турат. Алар ар биринин атын билет, кире тургандардын. Ар биринин аты жазылган бейиштин эшигинин алдына. Кирип келатканда, эй, баландайдын кызы баландай, кир бейишке деп. Удхулул жанна, кир бейишке деп айтылат. Мен башында бактылуулук деген нерсени ахиретке койгом. Эми бул дүйнөдө эгерде сен бактылуу келген болсоң, анда биринчи Алла менен мамилеңди түздөгүн деп атат. Андан кийинкиси сен өзүңдүн күйөөңдүн сага бир ойлобо, унутпагыла аялдар. Эркек аманат. Эркек аманат болгондой эле субхана. Эркек болсо, аял болсо эркек аманат. Ошол аманат болгон нерсени ушул субханалла сактасын да, намысын сактасын, башка бир эркек көрбөсүн. Мындай айтканда, күйөөң алдында сен күйөөң жокто дагы, сен шариатта негизи биздин мазхаб боюнча субханалла, эгер күйөөсү безбестик пропал боло турган болсо, ошону 90 жыл күтүш керек болот. Ал күйөөгө тийген акысы жок букат, карасаң. Ушунча даражада 90 жыл күтүш керек болот. Дегеним субханалла, ошол кайсы бир аял намысын сактаса дейт. Бул дүйнөнүн эң важный аргументи. Бизге азыр батыштын жаман нерсеси кирип келатат. Туура, мен баягы молдо болуп шариатты буза албайм. Бирок бир мезгилде качан субханалла ошол эркек менен аял үйлөнгөндө атайын ушундай бир мындай эмени илип коюшат эле. Шейшепти. Ошон үчүн субханалла ушундай бир күрөшүшөт эле да. Мына кара. Экинчиси ошо намысын сактаган болсо, күйөөсүнө намысын сактаган болсо. Үчүнчүсү өзүнүн күйөөсүнүн мүлкүн, ошонун баласын, ошонун үйүн, ошол субханалла күйөөсүнүн бар жок нерсесин сактаган аял. Анан күйөөсүнө толугу менен баш ийген аял, караңыз, бейиштин 8 эшигинин каалаганын тээп кирет. Же болбосо бул дүйнөдө да бактылуу болот. Жакшы деген нерсе. Муну сооп деп айтат. Жакшы деген нерсе бул жанагындай бир субханалла, кандай десем бир караңгыда жарык сыяктуу. Караңгыда көчөдө лампочка коюп койсо жыргап эле калбадыкпы туурабы? Азыр ушундай болуп, бүт шаардын баары жарык, айылдын баары жарык. Мынтип карасаң, көчөнүн аягын көрүп алсаң болот азыр. Жарык деген нерсе ушундай нерсе. Ал дайыма туура жерге жолуң табылат. Ал эми караңгы деген нерсе бул күнөө. Ал капкара болот. Кээ бирлер сурайт менден, молдоке дейт, иштин оңолбой калышына күнөөнүн эмне себеби бар? Күнөөң бар, тооба кыл эле деп ола берем дегердечи. Тиги жерге киргенде ар кандай сүйлөйм мен. Азыр общий сүйлөп атсам, тияка киргенде мен ар кандай сүйлөйм. Кээ бирлер бар, күнөө көрөкөсүң, тур. Тооба кылгын деп жүрөтсөм, бирөө сурап берет мага. Молдоке, мен күнөөм менен менин жашоом эмне тиешеси бар дейт. Эгерде сен жашооңду, адам эки нерседен турат. Жанынан, денеден турат. Денең тамакты да керек болсо, эгер ачуу болсо, ооздун ушундай бир ат чыккандыгынан ушундай бир жейилбайсың аны. Ал ачуу. Таттуу нерсе боло турган болсо, аны да жейилбайсың. Көп болуп кете турган болсо, давлениең көтөрүп кетиши мүмкүн. Мисал алсачы. Дегеним субханалла, күнөө капкара болот дагы, сен ошол ички дүйнөң жаныңды карартып таштайт.
Керек болса адамдар сени менен сүйлөшпөй калышы да сенин күнөөңүн себебинен болот. Аялың жек көрүп баштаган, күйөөң жек көрүп баштаганы сенин ички дүйнөңдүн, кыргызда айтканда, пейлиң бузулганда, сени керек болса үйүңдө, тоогуңда, корозуңда өзүн өзү тепкилеп баштарын унутпагыла. Ошол пейлдин бузушу капкара бир жанагындай бир субханалла ушундай бир оболочка деп койчу. Ушундай капкара болуп субхана сени курчап калганда, анан жашооң бузулат. Күнөө ушундай капкара болот. Эгерде сен жашооң ошо күнөөңдү мойнуңа алып туруп элечи, ай жашырбагыла күнөөңөрдү. Бир пендеге айтып кереги жок аны. Бактылуулуктун экинчи жолу бул ошол Алла, сени менен мени жараткан Аллага кайрыла билүүңдө болот. Бактылуу болгуң келсе, биринчи Аллага кайрыл.